Assalamu alaikum, амансыздарбы? Үч түрдүү көйгөй менен мага өтө көп кайрылышат: ич катуу, ашыкчы салмактуулук жана дагы иммунитеттин начардыгы. Үчөөнө тең бирдей жардам бере ала турган универсалдык каражат бар. Анын аты ламинария же болбосо деңиз капустасы. Биз аны канчалык көп колдонсок, ден соолугубуз ошончолук жакшырат. Баарыңыздарга сунуштайм. Пайдалуу касиеттерин айта кетейин. Биринчи кезекте витаминдерге жана минералдарга бай. Эң маанилүү витаминдер бул С витамини жана Д витамини. Экөөнүн тең биздин организмибиз үчүн канчалык зор мааниге ээ экенин жакшы билесиздер. Ал эми микроэлементтерден болсо негизинен йод, селен, кальций, цинк жана ошондой эле темирге дагы бай. Булардын ар бири, айрыкча йод, биз үчүн өтө зор мааниге ээ болуп, организмдеги баардык түрдөгү зат алмашуулардын жакшы болуусун шарттайт. Эгерде ушул азыкты көп колдончу болсок, демек бизде баары сонун болот деп түшүнсөңүз дагы болот. Анан тамак сиңирүүнү жакшыртат. Биринчи кезекте ич катуу көйгөйүн жоготот. Жана дагы зыяндуу болгон холестериндин өлчөмүн азайтат. Эгерде сизде ар кандай сезгенүүлөр болсо, ошолордун баарын жоготууга жардам берет. Сезгенүү деген сөздү буга чейин дагы айтканмын. Оору кадимки эле. Ошол ооруларды кетирүүгө жардам берет. Эгер грипп болгон болсоңуз, муну колдонуу менен тезирээк айыгып кете аласыз. Жүрөктү дагы күчтүү кылат. Нерв системасына да оң таасир этет. Деги эле организмдин баардык жерине бирдей жакшы таасир этет. Жаштыкты сактайт, өмүрдү узартат, иммунитетти бекемдейт. Сөзсүз түрдө колдонууну сунуштайм. Сиз жашаган аймакта жок болсо, башка жакта эми чоңураак шаарда жашаган тааныштарыңызга дайындап койсоңуз, ошол жактан келе тургандарга балким ала келет. Анан негизи көпчүлүк эле жерде бар. Кээ бир учурда гана табылбай калбаса, жеткиликтүү эле. Баасы дагы анчалык кымбат эмес. Муну кантип даярдоону ачыгы мен билбейм. Бирок алгандан кийин мунун өдөсүнөн чыгуу деле кыйын болбойт. Жөн эле кайнак сууга салып туруп эле 5 мүнөттөн кийин алып, анан үстүнө зайтун майдан, анан ошондой эле бир аз туз кошуп туруп колдоно берсеңиздер деле жарай берет. Тамакка кошуп жесеңиздер дагы болот. Биринчи жегенде албетте жагымсыз болушу мүмкүн, жакпашы мүмкүн. Бара-бара көнүп кетсе болот. Өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар жакшы болуусу үчүн сөзсүз түрдө муну кыласыздар деп ойлойм. Негизи көпчүлүк эле пайдалуу болгон нерселердин даамы начар болот. Ошондуктан даамы начар болгон нерселерди, мисалы кызылчаны дейли, жегенди үйрөнүңүз. Ошондо дарыгерге дагы муктаждык болбойт, молдого барууга дагы муктаждык болбойт, баттарга дагы муктаждык болбойт. Эсен соо жакшы жүрө бересиз. Эгерде маалымат сиз үчүн пайдалуу болгон болсо, дароо катталып коюңуз, колдоп коштоп коюуну унутпаңыз.